Жанагы кан болот экенин караты деп коет го. Камбала деген ат боюнча ошондойчу да. Ошол менен алганбыз. Бул таанымал атпы? Ооба. Камболот акеден сураш мүмкүн да, ал билеби, таанылабы? Билет, ал. Билет э. Туугандар, Базар Коргон, бул жер Кызыл Ай деген айыл. Жанагы кан болот экенин караты деп коет го, мына ошол аттын баласы экен. Атеси жанында турат, багылып эле турду дейт. Азыр биринчи жолу токулуп минилиптир. Бул жак Жомарт аке. Жомарт аке, кандайсыз? Жакшы, өзү? Түзүк. Бул кан болот экенин каратынын баласы дедиңиз да. Ооба. О, далилдер барбы? Качан, кантип келген бул? Кызыл Гүлдөн алган мунуч. Көлө эменен. Көлө менен алган, Улук деген. Улук. Ооба. Ошо Камбала деген ат боюнча ошондойчу да. Ошол менен алганбыз. Ошо үйгө койгон 2 жыл. Ошо жакшы болуп алган муну. 3 жыл болуп калды алганына. 3 жылдан бери колдо. Ооба. Улакка чабып аттыңыз. Улакка чаап аттым. Коргон районуна караштуу Кызыл Ай айылынын палбаны, белгилүү палбан Жомарт палбан, бир эски сорду, машалла. Ат күнүгү Жомарт. Өзүнүн кара кашка аты менен, туугандар, мынакей Жомарт палбан. Мык эле го, кара мык эле. Мык калып кетти деп кой. Кызыл Ай айылынын палбаны Жомарт палбан болду. Лап деп лапты. Ө, кара мык, чык бияга. Мына Жомарт машади байлаши. Ha, болду. Үйүр коюп аттыңыз. Үй 3 жылдан бери үйдө жүрүп атат. Туугандар. Жердегилер тааныйт, Базар Коргондуктар. Карамык. Карамык. Бул таанымал атпы? Ооба, тааныйт көп эле. Өрөөнгө таанымал, а? Бул ат жөнүндө берки Камболот акеден сураш мүмкүн да, ал билеби? Таанылабы? Билет, ал. Билет э? Билсе керек. Анан жанагы сиздин атыңыздын баласы экен деп сурап калат да. Ооба. Өзү окшош деле. Ооба, окшоштугу окшош экен. Бою канча чыгат? Бою ошо 1,60 чыгат. 1,60. Ооба. Андан өтпөсө ушу 1,60 да. Кем эмес. Кем эмес. Анан жашы канча болду азыр? Ушу жашы 5 асый да. 5 асый. Точно так билесиңер, а? Бул качан кармалып, качан багууга кирди болчу? Бунун киргенине ушу августта келди да багууга. Августта. Кен колдоо улакка барганбы? Ал жерге барды эле, бирок арык, бир аз арык болуп. Чабылбады. Үйүрдөн кармалып барыптыр да. Үйдөн кармалып барды. Эми өзүнө келди. Азыр эми ушул боюнча кайра алып кирип коесузбу же бастырып турасызбы? Бастырып болду же. Бастырып турасыз, э? Ушу биз сатам деп койдум эле уже. Чыгарып коеюн деп реклама биз. Мынакей. Бул Камболот аканын кара аты ошол сиз айткан адамдын аты болгонбу? Ооба, ошо Улуктан алганбыз да, ошо мен жездем болчу. Асан деген жездем, ошолардан алган. Ошондон алгам да мен ошондон үйгө. А бери кайрычы, буту колун жакындан көрсөтөйүн. Туу ден соолугу баардыгы таза. Ону эми ошо эмне кичине томпок жери бар эле, мага элге ошол негизи кетип кеткен. Кайсыл жеринде? Мына. Көрсөтүп коюңчу. Так. Тура бер. Зыяны жок, ошо мону жыгач кирип эле жөн эле ириңдеп ошомой жатып куган суу. А, ушундай турушунда жыгач кирген ошол жерге. Ооба. Анан ириңдеп Ошомой катып калган. Катып калган. 2 жылдай болду дагы. Жанагындай доңуз баш эмес, а? Жок, андай ошун ден соолугуна жооп, андай эмес. Мына, туугандар. Анан Улагына да жооптат. Кулагына эми жооп жакшы. Куту эми эме. Жакшы. Жеңил, оор эмес. Чуркаса эми. Жаман Элпек. жаман адаты жокпу, тебип, тиштеп? Жок, андай жок, ошун жок. Эми бул улактарга чалып жүргөн болсо, портерлерге чыкса керек. Ооба, ортого жөн эле чалды, жөн эле чалды. Ушул ат экен, туугандар. Жагы жеңил. Анан ушу мына багууда кичине алигиндей бар мындай. Жаш балдар ийген болсо, ылдый ышта чаап берген болсо, оозу катуу. Оозу катуураак. Ооба, ошосун айтып коеюн. Анан жөн бир эки улак баргандан кийин өзү токтоп калат. Жакшы. Мына, туугандар, бул Камболот аканын кара аты. Бул өзү негизи кыргыз атпы? Ооба. Кыргыз ат, а? Ушундай тургула. Аттын кабагы, мойну, көкүрөгү, буттары, бул жердин шишигин айтты эмне болгонун. Такалан эле ушу багуда турган боюнча. Такалаштан керек экен. Бул негизи канча килограмм жемди жейт? Жемди өтө катуу жейт. Жем ошол 6 кило, 7 килого чейин жем жейт. Азыр 7 килодон. 7 кило. Азыр турушу 7 килограммдан уруп атат. Бир мал. Бир мал. Өзү негизи берсе жей берет. Ооба, жемге өтө күчтүү. Анан күчтүү ат. 1 грамм неме улактарда деле жыгылып, анандай ойт күчтүү. Улакка мындай таамай тизгин менен элеби? Тизгин менен эле барат, ооба. Жалтаңдап, жанагындай Эми коркуу камчылап, жокпу? камчылап деле урасың, жок эми тизгин менен деле барат, анан жыгылып кылып алигинде эмелер күчтүү да, жакшы. А, жакшы. Бул эми маалыматын бердик, эми айта берсек сөз көп. Далили менен чыгып атат мына, туугандар. Бул Базар Коргон, Кызылай, а? Кызылай. Жолдун боюнда эле экен. Бааны кандай коесуз? Бааны ушу 500 000 деп эле коюп атам. 500 миң. Кеми бар. Кеми бар кичине кичине. Анан өзү жакшы пулга алган мен деле. Мына, туугандар, эми Алынат. мына айтып атат ат ээси. Ар бир эле инсан өзүнүн атын жакшы көрөт да. Мындай көп жерге барып тарткандан кийин, тартып бүткөндөн кийин эми кыйналат да. Жакшы атын сатып аткандачы. Эми баягы бар экен, сатабыз. Маалыматты бердик. Телефон номер, кайсы номерди коебуз? Телефон номер 990 +996 771 менен 12 12 51. Мына, туугандар, ушул номерди экранга коем. Акчасы ушунда. Акчасы айтылыш баасы 500 миң. Эми айткан баасына сатпаса керек. Түшүп берет, ырымын кылат. Далил керек болсо, кандай таанышыңар болсо чалып, сурап, маалыматты топтой бергиле. Кудай буюрса, ал жагынан уят болбойбуз. Үйрөм жакшы. А, жакшы. Мына, туугандар, биз маалыматты бердик. Эми биздин мээнетти баалап, лайктан басып, каналыбызга жазылып, жакшы жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиздер. Мына аттын күчтүүсү экен бүгүн. Ар барып тарткан жерде мындай ат чыга бербейт, туугандар. Баасы деле жөндү. Баасы жөндү эле. Ооба, түшүнгөнгө жөндүү эле болду. Анан өзү негизи кулундарын деле угуп атабыз канчадан сатылып атканынчы. Эми Алды. Кай болду? Бунун балдарыбы? Мына. Ошо соодаңызды берсин анда. Соодага береке болсун, алган сатканга. Аллахым жолуңарды ачсын. Ушундай атты издеген жанга жетип барсын. Лайктан басабыз.